Эле бизге коркутуп, ошо девятый отделдин балдары келип, бирден бирден сурап атат, ал каерде жашайт, эмне иш кылат деп. Кечээ биздин участковый Сүйүн деген бала: «Эже, эч нерсеге аралашпаң», — дейт. Анан кийин начальник айтты: «Бир нерсеге аралашып калсаңар, силерди чатагыраак кылып коебуз», — деп. Эми мындан аркы биз бир айдан бери жүгүрүп эле атабыз. Биз мейли, неме кылса, парк кылса кылсын, болуптур, какой-то частын кылып берсин, бизге какой-то частын калтырып берсин эле деп атабыз. Азыр мен эндибей үйдө отурайын десем, мен базардан башка эч кыла турган ишим жок, кесибим дагы жок. Мен ал базарда 26 жылдан бери соода кылам. Анан эми будан бияка акыркы менин немем ушундай болуп, кууп чыга берсе, жер бербесе же жакшынакай бир условия түзүп бербесе же жер бербесе, мен только өзүмө өзүм кол салуум мүмкүн. Ошол эле. Ошо мен мэриден сурандым, кыйкырган жокмун, органдардан сурандык, мэрдин алдындагы иштеп аткандардан сурандым. Ошо только безин чачып, өзүмө өзүм гана жок кылышым керек да. Себеби каяктан мен нан таап жейм? А болуптур, жашай берейин десем, кайры сурай албайм.